Достор, Форд Мондео ключу жоголуп кеткен. Азыр жаңы замок салдык, чибин жазабыз. Чибин жазганда эки ключ керек, эки ключке эки чип салабыз. Мына азыр бирине чипти салып, бул жерин бекитип койдук. Экинчи чип мынакей. Эми буну создавать этебиз. Создавать эткенде Xhorse салып туруп, супер чипти 4D 60ка создавать этебиз. Машина 2002-жылкы Форд Мондео, 1098ден баштап 2004кө чейин 4D 60 деген чип кетет. Муну 4D 60ка создавать этебиз, анан кийин мына ключкө салып даярдап алабыз. Аппарат X-Tool, X-Topad аппараты. Эки ключ даяр, эки чибин салдык, бирин жаап койдук, бирин азыр жабабыз. Биринчи ключ менен замокту ачабыз. Система иммобилайзерге киребиз, Фордко киребиз, Фордтун ичинде Чина Фордко киребиз, иммобилайзерге киребиз. Бери Фокуска эмес, мына Мондео дегенге киребиз. Мондео Фокс эко 1 ключ толук жоголгонбу же кошосуңбу? Биз толук жоголгонго киребиз. Замок ачыкпы? Ооба. Процесске даярсыңбы? Ооба. Замокту процессин баштайбыз. Так, бул жерде айтып атат, биринчи замокту өчүр дейт. Замокту өчүрөбүз. Биринчи ключ менен замокту ач дейт. Ачтык. 3 секундтун ичинде ключту өчүр, ключуңду чыгар дейт. Жаңы ключ менен замокту ач дейт. Экинчи ключ менен кайра өчүр. Болду. Эгер дагы ключ кошпосоң, процесс бүттү дейт. Окей. Азыр мына эки ключ тең жазылды. Ключ менен замокту ачабыз. Мына биринчи ключ. Экинчи ключ. Мынакей эки ключ. Ушинтип жазасыңар.